кыргыз эли жана коомчулугу орду толгус оор жоготууга учурады 25 апрелде 87 жети жаш курагында кыргыз сссринин өнөр жайына эмгек сиңирген ишмер ардак белгиси орденинин эмгек кызыл туу жана күжүрмөн эмгек үчүн медальдардын ээси калдыбай сатаров дүйнө салды калдыбай сатаров бир миң тогуз жылдын жетинчи декабрында кыргыз сссринин аламүдүн районундагы беш күнгөй айылында туулган ал эмгек жолын москвадагы текстил институтун аяктагандан кийин сссрдин жеңил өнөр жай тармагынын ири ишканаларынын бири болгон фрунзедеги октябрдын 40 жылдыгы кийим тигүү фабрикасында баштаған. ал 1956 жылдан тартып мастер болу иштеп алып өсүштүн бардық баскычтарын басы өтіп кейін айгүл фабрикасынын директорлор кеңешинин төрагасы болгон калдыбай сатаров бир миң тогуз жүз алтымыш бешинчи жылы кыргыз жеңил өнөр жай министри болуп дайындалган бул жогорку жана жооптуу кызматта ал жыйырма жыл иштеген кыргыз сссрнин төрт чакырылыштагы жогорку советинин депутаты болуп шайланган анын жетекчилиги менен кыргыз андан кийин кыргыз республикасында өндүрүлгөн жеңил өнөр жай продукциясы жакынкы жана алыскы чет өлкөлөрдө таанылды калдыбай сатаров өз өлкөсүнүн чыныгы патриоту жана мыкты кесипкөй адиси катары мамлекет үчүн талыкпай эмгектенип зор ийгиликтерге жетишкен калдыбай сатаровдун жаркын элеси биздин жүрөгүбүздө түбөлүккө сакталат анын үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз жапаров мамытов марипов бакирова отунбаева жээнбеков касманбетов жана башкалар